Батыш өлкөлөрүнүн практикасында саясаттагы лидерлердин көпчүлүгү алгач бизнесин, ишкердүүлүгүн түптөп, андан соң саясатка келгендер. Дүйнөлүк миллиардерлердин катарын толуктаган кытайлык ишкер Джек Ма дагы бизнестеги адамдын саясатка кызыгуусун туура сыпаттаган. Ал эми саясатта жүргөн лидердин байлыкка кызыгуусун мамлекеттеги бүлүндүрүүчү көрүнүш катары баалаган. Бул жерде экономикалык адамдардын ошол бийлик системасына аралашып калышы сөзсүз бул дайым эле оң натыйжасын бере бербейт. Көпчүлүк учурда бул өзүнүн терс натыйжасын берип деген учурларын көрүп жүрөбүз. Мисалы Кыргызстандын мисалында айта турган болсок деле, бул жерде көп биздин бизнесмен премьер-министрлерибиз, президенттерибиз дагы болду. Ошол учурда бул көп көйгөйлөрдү жаратып, ошол адамдардын учурунда мындай бир экономикалык чоң секиректерди эле жасай албагандыгыбыз ошого күбө болуп турат да. Кыргызстандын шартында алып карай турган болсок, ишкердигин түптөп, капчыгын калыңдатып саясатка келген адам дагы өлкө тагдырына баш ооруткан эмес. Мамлекеттин келечегине күйбөгөн лидерлер саясат тарыхында бат эле жуулуп кетип жатат. Мен айтат элем, биринчиден бийликке келгиси келген адам, ал бийликке келгенден кийин ал байлыкты ойлогош керек. Ошондуктан ал себеби элге кызмат кылып кан үчүн келди. Азыркы демократиялык коомдо кандай мамлекеттик же муниципалдык кызматкер болбосун, ал элдин кызматкери экендигин, ошо элдин салык төлөөчүлөрдүн дөн жыйналган каражатка эле жалданып келген кызматкер экендигин эч качан эсинен чыгарбаш керек да. А көпчүлүк учурда бизде бийликке келип алып элдин үстүнөн ошол мамлекеттик ири долбоорлордун үстүнөн акча кылууга, пайда табууга аракет кылган чиновниктерди көп эле көрүп жүрөбүз. Кыргызстандын мыйзамдары боюнча жогорку жооптуу кызматка келген эл өкүлү болуп шайланган жаран бизнес менен алектене албайт. Андыктан алар шайлоо алдында шашылып ишкердүүлүгүн мүлкүн жакындарына каттатат. Мыйзам боюнча ишкер эмес, бирок факты жүзүндө кыргыз чиновниктери бийликке өз байлыгын, мүлкүн коргоп отурат. Кыргызстанда эми мындай да көп эле депутаттарды алсак, ошол эл өкүлү болуп отурган депутаттардын 90% ошол ишкердүүлүктүн негизинде депутат болуп келишкен. Бирок ошол депутат болуп баргандан кийин алардын көпчүлүгү ошол өзүнүн бизнесин токтоткон жок. Алар алып барып атат. Бул мыйзамга түздөн-түз карама каршы келген көрүнүш болуп эсептелинет да. Бирок ошол эле мезгилде мен айтып атпайм, алардын көпчүлүгү ошол өзүнүн аялына, күйөөсүнө, же болбосо баласына, же туугандарына баягы оформитетип койгон да. Буну биз көрүп атабыз. А факт жүзүндө алар ошол ишкерлүк менен алек болуп келатат. Бул мыйзамга карама каршы көрүнүш болуп эсептелинет. Ошондуктан биз мындай кылышыбыз керек, азыркы мезгилде ушул юридикалык жактан укуктук жактан ушул маселелерди бир сыйра карап чыгыш керек дагы, ушул өз жолуна коюу зарылдыгы бүгүнкү күндө бар. Бийлик менен акча бириккенде өлкө келечегине, тагдырына чоң коркунуч жарала тургандыгын адистер эскертет. Кыргыз саясатында бул эки эсе жоорулушуп өз кызыкчылыгын көздөгөн гана адамдар отурат деп серепчилер, жарандык активисттер, коомчулук өкүлдөрү тынбай айтып келет. Бизнесин коргош үчүн барышат саясатка. Анан чындап эле баягы эл үчүн кызмат кылайын, анан ушу элдин бир көйгөйлүү маселелерин көтөрөйүн, анан ушу элдин мындай социалдык абалын оңдоюн дегенде да болушу мүмкүн арасында. Эми мен совсем эле саясатчылардын баардыгы эле ушундай, баардыгы эле эми баягы өздөрүн ойлойт деп айтуудан алысмын. Билбейм, бизнесмендердин барышын өзүн туура көрбөйм. Себеби бизнесмендер болушунча саясаттагы мисалы да элдин байлыгын жеп өзүнүн бизнесине мындай өзүнүн бизнесин өнүктүргөнү аракет кылып ошого жеши мүмкүн деп ойлойм. Пул көбөйгөндө саясатка барышат да балам. Пулу жок адам саясатка бара албайт. Ушул айыл чарбаны жакшы түшүнгөн, мынабу экономиканы жакшы түшүнгөн адамдар саясатка барыш керек да. Биздин өлкөбүздө акыркы парламенттик шайлоо көрсөттү, 50% ашын, 70-80% болушу мүмкүн. Ошол жердеги депутаттардын эле ошол бизнес чөйрөсүнөн келип куралгандыгы бул муну тастыктап турат. Эми чет өлкөлүк тажрыйбага кайрыла турган болсок, мисалы Швецияда, башка өлкөлөрдө бизнес өзүнүн негизинен жолу менен кетет. Бул жерде эми бизнес саясат айта турган болсок, бул жерде эки принцип сакталса жакшы болот. Биринчи, мамлекеттин кызыкчылыгын ойлосо, экинчи, ошол жерге баргандан кийин ошол жерде өзүнүн ошол бизнес чөйрөдөгү күчтүү позициясын көрсөтө алса деген принципте болсо жакшы болмок.
Мындай тенденция өлкөнүн өнүгүүсүнө кедергисин гана тийгизет, дейт талдоочулар. Андыктан саясатка кадам таштаган бизнестин өкүлдөрүн, саясатчылардын бизнеске келүүсүн укуктук жактарын карап чыгуу зарыл.